Салам алейкум, достор. Суроолор боюнча видео тартайын деп ойлодум. Көп адам сурап атат, лобби болгон учурда кантип лоббиге киребиз депчи. Вот ошону айтып берейин. Могул жерден туруп «Выбор режима» ны басасыздар. Басканда сол жакта астында «Настройка» деп турат, ошонун үстүндө эле «Лобби» деп үйдүн сүрөтү турат. Ошол лоббини бассаңыздар, могул жака кирет. Кийин ал жака мен либо лоббинин айдишкасын, анан паролду закрепить этип коем всегда. Вот ошол жактан айдишка деген цифраларды могул жерге жазасыз. Например, ну, жазасыз могул жерге. Жазып туруп входду бассаңыздар, жазганда бассаңыздар чыгат, короче, паролду жаз депчи. Паролду жазасыздар, и все. 163, 64, 65, 3 деп туруп эле, ну, лобби табылат. Лоббини бассаңыздар, чыгат өзү эле. Вот ошону айтып коеюн дегем.